Кыргыз Республикасынын Чүй облусунун Аламүдүн районундагы Кой Таш айылында 2019 жылдын 7 жана 8 августунда түзүлгөн кырдаалды иликтөө боюнча мамлекеттик комиссиянын корутундусу. Кыргыз Республикасынын Чүй облусунун Аламүдүн районундагы Кой Таш айылында 2019 жылдын 7 жана 8 августунда түзүлгөн кырдаалды объективдүү жана ар тараптуу иликтөө максатында Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 2019 жылдын 8 августунда токтомун аткаруу үчүн Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2019 жылдын 26 августундагы буйругу менен мамлекеттик комиссия түзүлгөн. Мамлекеттик комиссиянын ишинин алкагында Кыргыз Республикасынын Улуттук коопсуздук мамлекеттин комитетинин, Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин, Кыргыз Республикасынын Саламаттык сактоо министрлигинин жана дарылоо мекемелеринин жетекчилеринин жана кызмат адамдарынын баяндамалары аталган окуяга түздөн-түз катышкан улуттук коопсуздук жана ички иштер органдарынын кызматкерлеринин маалыматтары угулду. Ушул окуяга тиешеси бардык документтер, анын ичинде жашыруун, ошондой эле жалпыга маалымдоо каражаттарына жана интернет басылмаларга жарыяланган ошол мезгилдин алдындагы жана түздөн-түз окуя болгон күндөрдөгү материалдар изилденди. Атамбаевдин тарапташтары жана Аламүдүн районунун тургундары менен жерине барып жолугушуулар өткөрүлдү. Кой Таш айылынын тургундарынын айрым үйлөрүн жана өрттөлгөн 5 күнгөй айылдык милициянын бөлүмүнүн имаратын көрүү менен зыянга учураган объекттер жана инфраструктуралар каралып чыкты. Ошону менен бирге мамлекеттик комиссиянын мүчөлөрү тарабынан окуянын түздөн-түз катышуучулары Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттары Карамушкина менен Кодурановнун пикирин укууга мүмкүнчүлүк болгон жок. Себеби алар бир нече жолу чакырылгандыгына карабастан мамлекеттик комиссиянын мүчөлөрү менен жолугушуудан таптакыр баш тартышты. Мамлекеттик комиссиянын курамы, ишинин регламенти, корутундуда көрсөтүлгөн шилтемелер, далилдөөчү материалдардын көчүрмөлөрү жана видео тасмалар корутундуга тиркелет. Урматтуу депутаттар, Чүй облусунун Аламүдүн районундагы Кой Таш айылында 2019 жылдын 7-8 августунда болгон окуяларга чейинки коомдук саясий кырдаалга көңүлүңүздөрдү бургум келет. 2018 жылдын 26 январында Бишкек шаарынын жылуулук электр борборунда авария болуп, анын айынан ошол мезгилдеги аномалдуу суукта борбордун тургундары 3 сутка бою жылуулуксуз калган. 2018 жылдын 31 январында авариянын себептерин иликтөө үчүн Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши түзгөн депутаттык комиссия тарабынан жүргүзүлгөн териштирүү учурунда кредиттик макулдашуунун өзүнө кол коюуда да, ошондой эле түздөн-түз жылуулук электр борборун модернизациялоодо да коррупция жана кредиттик каражаттарды максатсыз пайдалануу фактылары аныкталган. Бишкек шаарынын жылуулук электр борборун модернизациялоо долбоорун ишке ашыруу боюнча жүргүзүлгөн текшерүүнүн натыйжасында Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасы тарабынан коррупция фактысы боюнча бир нече кылмыш иштери козголгон. Комплекстүү комиссиялык соттук курулуш жана техникалык экспертизанын корутундусуна ылайык мамлекетке 5 миллиард 439 миллион 527 миң 482 сом, башкача айтканда 111 миллион 252 миң 797 АКШ доллары суммасындагы зыян келтирилгендиги ырасталган. Ушул кылмыш иштеринин алкагында Кыргыз Республикасынын мурунку премьер-министрлери Исаковго жана Сатыбалдиевге, Кыргыз Республикасынын мурунку энергетика жана өнөр жай министри Артыкбаевга жана анын орун басары Калиевге, электр станциялар ачык акционердик коомунун мурунку башкы директору Авазовго, анын орун басары Назаровго, электр станциялар ачык акционердик коомунун Бишкек шаарынын жылуулук электр борборун модернизациялоону башкаруу боюнча топтун аткаруучу директору Биринкуловго, Кыргыз Республикасынын мурунку финансы министри Лавровага жана башка адамдарга коррупцияга аралашкандыгы жана кызматтык абалдарын кыянаттык менен пайдалагандыгы боюнча айып коюлган. Сотко чейинки өндүрүштүн жүрүшүндө тергөө тарабынан Бишкек шаарынын жебин модернизациялоо Кыргыз Республикасынын экс-президенти Атамбаевдин тиешеси бардыгы дагы аныкталган. Ошону менен бирге
Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасынын маалыматына ылайык Атамбаевдин тапшырмасы менен Кыргыз Республикасынын өкмөттүн ыйгарым укугуна кирүүчү Бишкек шаарынын жылуулук электр борборун модернизациялоо долбоорунун башчысы болуп Кыргыз Республикасынын президент аппаратынын бөлүм башчысы Исаков аныкталган. Анын кызматтык каттары аткаруу үчүн Кыргыз Республикасынын өкмөт башчысы аркылуу эмес, Кыргыз Республикасынын энергетика жана өнөр жай министрине түздөн түз жиберилип турган. Буга кошумча Атамбаев ага өзүнүн катыштыгы бардыгын массалык маалымат каражаттар аркылуу бир нече жолу ырастап, мындай деп айткан. Бишкек шаарынын жылуулук электр борборун реконструкциялоо боюнча анын ичинде жалдаануучу мекемелерди тандоого макулдук берүү жөнүндө бардык стратегиялык чечимдерди мамлекет башчысы катары жеке өзүм кабыл алып тургам. Бишкек шаарынын жылуулук электр борборун модернизациялоо долбоорун ишке ашырууну коштогон коррупциялык көрүнүштөр бир жолку гана мүнөзгө ээ болбогондугун, алардын экономиканын башка тармактагы масштабын, аларга мамлекеттик жана укук коргоо түзүмдөрүнүн айрым өкүлдөрүнүн дагы катыштыгы бардыгын эске алып, Кыргыз Республикасынын президенти, Кыргыз Республикасынын Коопсуздук кеңешинин төрагасы Сооронбай Шарипович Жээнбековдун демилгеси менен 2018 жылдын 8 февралында өткөрүлгөн Кыргыз Республикасынын Коопсуздук кеңешинин жыйынында мамлекеттик бийликтин жогорку эшелонунан баштап ушул көрүнүштөрдү түп тамыры менен жок кылуу боюнча чечим кабыл алынган. Кыргыз Республикасынын Коопсуздук кеңешинин кабыл алынган чечимдерин ишке ашыруунун алкагында укук коргоо органдары тарабынан көп сандаган коррупция фактылары аныкталып, мурдагы жана учурда иштеп жаткан жогорку кызмат орундагы адамдарга карата резонанстуу кылмыш иштери козголгон. Өз кезегинде Атамбаев Кыргыз Республикасынын президенти ыйгарым укуктарын аткарууну 2017 жылы токтоткондон кийин дагы өлкөдөгү негизги коомдук саясий процесстеги таасирин сактоого жана мамлекеттик институттарды көзөмөлдөп турган ниеттенген. Ал үчүн президенттик шайлоодон кийин бийликтин конституциялык түзүлүшүнө параллелдүү мамлекетти бейформалдуу башкаруу системасын түзүүгө аракет жасаган. Учурда иштеп жаткан президентке ачык саясий кысым көрсөтүү менен Атамбаев премьер-министр Исаков, Улуттук коопсуздук мамлекет комитетинин УКМКнын төрагасы Сегизбаев, анын орун басарлары Сүйүнбаев, Мусакеев, ички иштер министри Исраилов, башкы прокурор Жолдубаева жана башкалар аркылуу өлкөдөгү саясий процесстин эң негизги субъекттеринин бири болуп калгысы келген. Бирок коррупцияны түп тамыры менен жок кылуу боюнча башталган иштер Атамбаевдин пландарын ишке ашырылышына тоскоол болгон. Анткени коррупция боюнча ачылган көптөгөн фактыларда ал президент болуп турган мезгилде анын жакын саналыштарынын катыштыгы бардыгы аныкталып, аларга кийин козголгон кылмыш иштери боюнча айыптар коюлган. Аны менен бирге бул пландардын ишке ашпай калышына 2018 жылдын 7 апрелинде Сегизбаевдин ээлеген кызматтан бошотулушу, Кыргыз Республикасынын Жогорку кеңеши тарабынан 2018 жылдын 11 апрелинде Жолдубаевдин отставкасын жактырылышы, андан кийин 2018 жылдын 19 апрелинде Кыргыз Республикасынын Жогорку кеңешинин депутаттарынын 102 добушу менен Исаковдун өкмөтүнө ишеним көрсөтүлбөй, министрлер кабинети отставкага кетирилгендиги дагы негиз болгон. Ушул учурдан тартып Атамбаев жана анын жакындары өлкөдөгү саясий процесске толук кандуу таасир этүүгө мүмкүн эмес экендигин түшүнгөндөн кийин алар жазык жоопкерчилигинен качуу максатында бийликти дискредитациялоо жана саясий куугунтоону уюштурду деп күнөөлөө менен кылмыш иштерине саясий өң берүү боюнча кампанияны уюштура башташты. 2018 жылдын 31 мартынан баштап Атамбаев Кыргыз Республикасынын учурдагы президент дарегине сын айтуу менен аны коррупционерлер менен байланышы бар Бакиевдин режимин калыбына келтирүүгө аракеттенүүдө жана башка деп чыга баштады. Ошол эле учурда Атамбаев 2010 жылдын апрелинде Бакиевдин Ош шаарында Кыргызстандын түштүк региондорун бөлүп алуу боюнча планын аткарылышы ошол учурдагы Ош облусунун губернатору Сооронбай Шарипович Жээнбеков тарабынан ишке ашпай калган жөнүндө эмнегедир айткан эмес.
Кийин Атамбаев оппозициялык саясий жана коомдук ишмерлерди өзүнүн тегерегине чогултуу менен бирге массалык маалымат каражаттар жана социалдык тармактар аркылуу учурдагы бийликтин иштерин терс жагынан чагылдыруу боюнча активдүү маалыматтык иштерди жүргүзө баштады. Мындан сырткары 2019 жылдын башынан тартып Атамбаевдин тарапташтары бир катар митингдерди жана пресс конференцияларды өткөрүшүп, алардын ар биринде мамлекеттин, жогорку кеңештин жана өкмөттүн, ошондой эле сот жана укук коргоо органдарынын жетекчилеринин дарегине калктын каршылык көрсөтүү маанайларын эскалация жана коомду бөлүп жаруу максатында айыптоолор айтылып, аталган иш чаралардын алкагында Сапар Исаковду, Кулматовду жана Ибраимовду камактан бошотуу талабы коюлуп, эгерде алар койгон талап аткарылбаса, бүткүл республика боюнча каршылык көрсөтүүнүн массалык акцияларын уюштурула тургандыгы жөнүндө жарыялашкан. 2019 жылдын 17 мартында, 7 апрелинде, 8 июнунда жана 3 июлунда Атамбаев тарабынан адам ресурстарын мобилизациялоо жана коомдук саясий кырдаалды курчутуу максатында медиа форум имаратынын алдында митингдер өткөрүлгөн. Алсак 2019 жылдын 17 мартында медиа форум имаратынын жанында аксы окуяларынын жылдыгынын урматына митинг реквием уюштуруп, анын жүрүшүндө Атамбаевдин тарапташтары расмий бийликти үй бүлөлүк кландык башкарууну орнотуу дешип күнөөлөп, катышуучуларды төмөнкүдөй ураандар менен бириктирүүгө чакырышты. Кыргызстан Жээнбековдун бир туугандарысыз. Атамбаев дагы өзүнүн сөзүндө расмий бийликти сынга алып, Бакиевдин режимин орнотууга аракет кылып жатат деп күнөөлөп чыкты. 2019 жылдын 6 апрелинде медиа форум имаратынын пресс конференц залында болгон СДПКнын съездинин жүрүшүндө Атамбаев үй бүлөлүк кландык башкарууну реставрациялоого аракеттенүүдө жана саясий оппоненттерди куугунтуктоодо деп расмий бийликти күнөөлөгөн. Бул иш чаралар Жогорку кеңештин депутаттары Кодуранова, Карамушкина, Орозова, Самигулина, Мадаминов, Момбеков, Айнакулов, Артыков жана башкалар Ниязов, Усубалиев, Жолдубаева, Касымбеков, Кылычев, Халикова, Мискенбаев, Жамурчиев, Турдугулов, Султанбеков, Докенов, Абдурахманов, Окенов, Борбукеева жана башкалардын катышуусу менен өткөрүлгөн. 2019 жылдын 7 апрелинде медиа форум имаратынын алдында апрель элдик революциясынын 9 жылдыгына арналган митингде бийликти коррупциялашып, мыйзамсыздык гүлдөдү деген айып менен Бакиев мезгили жана коркунуч атмосферасы кайта келди дегендей резолюция кабыл алышкан. 2019 жылдын 8 июнунда 6 ай медиа форум имаратынын алдында коррупцияга каршы реалдуу күрөш үчүн ураны менен митинг өткөрүлүп, анын жыйынтыгында расмий бийликке жана укук коргоо органдарынын мыйзамсыз иштерди жасап жатат деген айыптарды коюп, мамлекет башчысынын мөөнөтүнөн мурда отставкага кетирүү жана мөөнөтүнөн мурда шайлоолорду өткөрүү жөнүндө маселе камтыган резолюция кабыл алышкан. Мындан Атамбаев Кыргыз Республикасынын Жогорку кеңешинин депутаттарын эл алдында шылдыңдоо менен аларды чимкирик парламент деп атаган. Атамбаев жана анын тарапташтары акырындык менен 2019 жылдын июнунан тартып радикалдуу чараларды жасоого өтүү менен өлкөдөгү коомдук саясий кырдаалды туруксуздаштыруу үчүн аракеттерди көрүп, анын ичинде региондор аралык душмандашуунун отун жагышты. Алсак 2019 жылдын 22 июнунда Атамбаевдин Койташтагы үйүндө Атамбаевди коргоо боюнча элдик штаб түзүшүп, кийинки күнү 23 июндан тартып УКМКнын маалыматына ылайык анын үйүндө белгилүү сандагы тарапташтарынын дайыма болуусун чечишип, аларды топторго бөлүштүрүшүп, лидерлерин дайындашты. Ошондой эле алардын ортосунда милдеттер дагы аныкталып, сутка бою нөмөткө туруу, күнүнө 3 жолу тамактануу жана күн сайын акча каражатын төлөп берүү уюштурулган. Тамак ашты камсыз кылууга УКМКнын мурунку төрагасы Сегизбаев жана башкалар жардам берип турушкан. УКМКнын берген жана ар кандай интернет басылмаларга жарыяланган материалдарга ылайык,
Атамбаевдин үйүнүн айланасы бетон блоктор менен бекемделип, тикендүү зымдар тартылып, үйдүн терезелерине темир торлор орнотулуп, кабаттарынын ортосуна металл торчолор коюлуп, үйдүн ичине кум салынган каптар менен тоскоолдуктар орнотулуп, өрт өчүргүчтөр, противогаздар, таяктар жана күйүүчү аралашмасы бар бөтөлкөлөр даярдалып, ошондой эле үйдүн аймагына күч түзүмдөрүнүн кызматкерлерине карай ыргытуу үчүн ыңгайлуу болгон орто өлчөмдүү таштар түшүрүлгөн. Атамбаевдин үйүнүн түштүк батыш тарабына жана короосуна тарапташтар 3 боз үйлөр жана чатырлар тигилип, тамак ичүү үчүн столдор жана стулдар коюлуп, 2 кабаттуу керебеттер, матрастар жана журкандар алып келинип, биодаратканалар орнотулган. Бир катар массалык маалымат каражаттарында жана социалдык тармактарда Атамбаевдин үйүн укук коргоо органдарынын кызматкерлери тарабынан чабуулга даярдык көрүлүп жаткандыгы жана анын тарапташтары тарабынан бийлик дарегине коркунуч келтирүүлөрү жөнүндө макалалар жайылтылган. 2019 жылдын 27 июнунда Кой Таш айылында болгон пресс-конференция учурунда Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Карамушкина, эгерде бийлик биздин кайрылуубузга көңүл бурбаса, биз аянтка чыгабыз жана ошол жерде бардыгы жөнүндө айтып беребиз. Биз ошол жерде чыгып сүйлөгөнгө укугубуз бар. Тилекке каршы бул 3-чү жолу бизге сабак болуп калышы мүмкүн. Күч түзүмдөрү мурда болгон бардык каталарды билишет жана эч кандай курмандыктар болбойт деп ишенем деп айткан. Мискенбаев Кой Таш айылында Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин Атамбаевди экс-президент статусунан ажыратуу жөнүндө чечимине комментарий берип жатып, жарандарды бийликке биргелешип каршылык көрсөтүү максатында мыйзамдуу бол деп мен баарыңарды чакырам. Адилетсиздикке күрөшөм дегендер Кой Ташка келгиле. Бүгүн келгиле, азыр чыккыла. Мына эми күрөшөбүз булар менен. Анткени булар Кыргызстанды жок кылат. Кеп Атамбаевде эмес, кеп мамлекетте болуп жатат деп биригүүгө чакырган. Ошол эле күнү Эл Гезит маалымат агенттигинин сайтында Атамбаев жандуу калкан, атчандар жана күнү түнү кайтарган жигиттер менен коргонуу ниетинде деген макала тиешелүү фотоматериалдар менен жарыяланган. 2019 жылдын 3 июлунда медиафорум имаратынын жанында Атамбаев, Равшан Жээнбеков, Мадаминов, Артыков, Орозова, Карамушкина, Кодуранова, Жолдубаева, Ниязов, Айтикеев, Мискенбаев, Жамгырчиев, Дүйшөнбиев, Усубалиев, Бабиев, Султанбеков жана башкалардын катышуусунда митинг болгон. Чогулгандардын алдында сүйлөп жатып, Атамбаев азыркы бийлик узакка турбасын айтып, өкмөт менен парламенттин отставкасын талап кылып, ушул жерден деле мага канча курч бала келип айтып жатат. Байке, биз барбайлыкпы? Тиги жака жете эле барбайсызбы? Деп. Мен токтотуп жатам. Бирок бир күн эл кетсе, эл деген сел да. Эмне болот аягында? Аягында жаман бүтөт, мүмкүн Кыргызстан бөлүнүп кетет деп өлкөнүн бөлүнүшүнө багытталган сөздөр менен коркуткан. Мискенбаев өз сөзүндө Сооронбай Жээнбеков кетмейинче Кыргызстан оңолбойт. Биздин бир гана талабыбыз болуш керек. Мен өткөндө айткам, Кыргызстан без братьев Жээнбеков деген уран менен чыгыш керек деп, башка эч кандай вариант жок бизде. Ошол үчүн чимкиригине карабай биз бүгүн Соке кетсин деп чыгышыбыз керек деп, ушул сөздү Соке кетсин деп бир нече жолу айтып, мына ушундай уран менен чыгышыбыз керек деп Кыргыз Республикасынын президенти Жээнбековдун отставкасын талап кылган. Ал эми Карамушкина ушул эле иш-чарада артка жол жок. Азыр тарыхый учур. Биз каршылык көрсөтүү акциясын баштайбыз. Биз бүгүн биримдикте болсок, кландык системаны алып түшөбүз. Бул бийликке биз тынчтык бербейбиз. Мыйзам бузуулар улана берет. Биз өлкөнү кадимки мыйзамдуу нукка алып келишибиз керек. Биз туура ишти жасап жатабыз. Жеңиш биздики болот, деп Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин отставкасын трибунадан талап кылган.
Митингдин жыйынтыгында бийликке алардын талабын канааттандыруу үчүн 2 ай мөөнөт беришип, болбосо масштабтуу иш чараларды уюштуруу жөнүндө ультиматум түрүндөгү талап коюшкан. 2019 жылдын 19 июлунда Апрель телекомпаниясынын директору Ложников Фейсбуктагы өз баракчасына Атамбаевдардын тарапташтары анын үйүнө боло турган чабуулдан коргонууга даярдык көрүп жатышкандыгы тууралуу пост жарыялаган. СДПКнын расмий өкүлү жана Атамбаевдин кеңешчиси Жолдубаева Facebook социалдык тармагындагы жаңы баракчасына экс-президент Алмазбек Атамбаевди күч менен кармап келүү жөнүндө буйрук берилгени тууралуу ишенимдүү булактардан белгилүү болду. Операцияны эртең түштөн кийин укук коргоо органдарынын 1,5 миң кызматкеринин күчү менен ишке ашырууну пландашууда. Бийлик радикалдуу чаралар терс кесепеттерге алып келерин унутуп калса керек деп билдирген. 2019 жылдын 24 июлунда Россия Федерациясынын президенти Путин менен Атамбаевдин жолугушуу болуп өткөн. Жолугушуунун жыйынтыгында Россия Федерациясынын президенти Путин менин позициям жакшы белгилүү. Ага дагы Атамбаев. Ушул эле позициямды билдирдим. Биздин союздашыбыз, бизге жакын мамлекет болгон Кыргызстан бир кыйла олуттуу ички саясий чайпалууларды башынан кечирди. Тагыраак айтсак, кеминде 2 жолу. Менин көз карашымда ушу менен токтотуп, Кыргызстан элинин кызыкчылыгын эске алуу керек. Өлкө саясий туруктуулукка муктаж. Жана баары учурдагы президенттин айланасына биригип, ага мамлекетти өнүктүрүүгө жардам берүү зарыл деген расмий коммуникеси массалык маалымат каражаттары аркылуу жарыяланган. 2019 жылдын 5 августунда Атамбаев өзүнүн тарапташтары менен жолугушуу учурунда азыр бул территория кой таш, пока. Менин айылым суунун аркы жагында. Мен негизги суунун аркы жагында үй салайын дегем. Анан бул жакта айылдаш бир иним бул үйдү сатып ал деп. Бирок азыр карасам бул дагы Кудайдын жазганы экен. Бул үйдүн баары, боз үйдүн баары туура чыгып жатат. Анан мен сезип жатам, бул өзүнчө эле музей болгон турат да. Койташская народная республика болуп деген сепаратисттик маанидеги пикирин айткан. Ушул эле мезгилде Атамбаевдин кээ бир тарапташтары аймак аралык кастыкты тутандыруу аракеттерин көрүшүп, YouTube социалдык тармагында Атамбаев тарапкерлери эмнени эңсеген деген аталыштагы видео публикация жайгаштырылган. Анда Атамбаевдин активдүү тарапкери Бабиев аманаттуу жигит менен болгон телефондук маегинде короче деген чүйдө жашап жаткан оштуктарды талкалаш керек. Муну региональный конфликт кылыш керек да чоң. Оштуктарды кеткиле ошуңарга деп, оштуктардын бизнесин өрттөш керек. Оштуктардын өздөрүн сабап, чүй оштуктарды кысым кылыш керек. Ошондо правительство ойгонот, ошондо лидерлер чыгып, ошондо переворот болот. Деп Чүй облусунун аймагында уруп сабоо, ошондой эле Ош облусунан келгендердин бизнес объекттерин жана үйлөрүн өрттөө аркылуу аймак аралык кастыкты тутандыруунун зарылдыгы жөнүндө сүйлөшкөн. Бул факты боюнча 2019 жылдын 15 августунда Улуттук коопсуздук кызматынын башкы тергөө башкармалыгы тарабынан Кыргыз Республикасынын жазык кодексинин 313 беренеси боюнча бул алдын ала сүйлөшүү боюнча адамдардын тобу тарабынан региондор ортосундагы кастыкты араздашууну козутуу деген берене менен сотко чейинки өндүрүш башталып, лингвистикалык жана соттук фонографиялык экспертизалар дайындалган. Азыркы учурда кылмыш иш тергелип жатат. Ошондой эле Атамбаев тарабынан жума сайын өзүнүн тарапташтарынын санын көбөйтүү максатында концерттер уюштурулуп, бийликтин ишин дискредитациялоо,
боюнча өлкөнүн социалдык экономикалык көйгөйлөрү жөнүндө ар кандай лекциялар өткөрүлүп турган. Атамбаев өзүнүн тарапташтары менен жолугушуу учурларында аны экс-президент статусунан ажыратуу жана Батукаевди мыйзамсыз бошотуу иш боюнча Ички иштер министрлигинин тергөө кызматы тарабынан аны суракка чакыруусун мыйзамсыз деп бийликти бир нече ирет күнөөлөп Кыргыз Республикасынын Жогорку сотунун Конституциялык палатасына кайрылгандыгына байланыштуу Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин жана укук коргоо органдарынын бардык аракеттери Конституциялык палатанын чечими чыкканга чейин токтотулуш керек деп түшүндүргөн. Бирок алардын өтүнүчү Конституциялык палатага берилип, жылдын 5-июлунда өндүрүшкө кабыл алынганы менен сот тарабынан ал маселе каралып элек болчу. Конституциялык палата тарабынан чечим чыгарылганга чейин колдонуудагы мыйзамдарды жетекчиликке алуу керек. Анткени Конституциялык палата тарабынан кайрылууну кароо башка иштер боюнча өндүрүштү токтотпойт. Ушуга байланыштуу Атамбаевдин жана анын тарапташтарынын Конституциялык палатанын чыга элек чечимине таянып, мыйзамдын талаптарын эске албай четке кагуулары мыйзамга туура келбейт. Бул жөнүндө Атамбаев анын саясий жана коомдук ишмерлер чөйрөсүндөгү тарапташтары жакшы билген. Бирок ошого карабастан нааразылык маанайды курчутуу максатында өлкөнүн жарандарын атайын мыйзамсыз туура эмес жолго түрткөн. Урматтуу коллегалар, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши тарабынан Атамбаевди экс-президент статусунан ажыратуу боюнча маселеге көңүлүңүздөрдү бурам. Атамбаев жана анын тарапташтары эң башында эле өздөрүнүн нааразылык кампаниясын Кыргыз Республикасынын президентинин ишмердигинин кепилдиктери жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына ылайык экс-президенттин кол тийбестигине шылтоо кылып, ага карата жазык ишин козгоо жана тергөө амалдарын жүргүзүү мыйзамсыз деп бийликти күнөөлөшкөн. Азыркы Конституцияда экс-президенттин статусу мыйзам тарабынан гана белгинелери жазылган. Конституциянын башка ченеминде, тагыраак айтканда 67-беренесинде учурдагы президентти кызматтан четтетүүнүн жана жазык жоопкерчилигине тартуунун тартиби белгиленген. Мында президенттин аракетинде кылмыш белгилери болгондо, башкы прокурордун корутундусу менен бышыкталган кылмыш жасагандыгы жөнүндө Жогорку Кеңеш тарабынан коюлган айыптын негизинде президенттин кызматынан четтетилиши так жазылган. Ал эми Атамбаев жана анын тарапташтары таянган Кыргыз Республикасынын президентинин ишмердигинин кепилдиктери жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамы 2003 жылы кабыл алынып, анда Кыргыз Республикасынын экс-президенти кол тийбестикке ээ. Ал Кыргыз Республикасынын президентинин ыйгарым укуктарын аткарган мезгилде жасаган аракеттери же аракетсиздиги үчүн жазык жоопкерчилигине тартылышы, ошондой эле буга байланыштуу кармалууга, камакка алынууга, тинтүүгө, суракка алынууга же болбосо жеке текшерүүгө дуушар кылышы мүмкүн эмес. Кыргыз Республикасынын экс-президенттин кол тийбестиги ал элеген турак жана кызматтык жайларга, ал пайдаланган транспорт каражаттарына, байланыш каражаттарына, ага таандык болгон архивтерге, башка мүлккө, документтерге, жүктөргө жана анын кат кабарларына жайылтылары жөнүндө ченем каралган болчу. Башкача айтканда, ошол мыйзамда мамлекеттин экс башчысына абсолюттук жана чексиз кол тийбестик берилген. Бул мыйзам экс-президенттин кол тийбестиги тууралуу ченемдер белгиленген 2003 жылдын 2 февралындагы Конституциянын 53 беренесинин негизинде кабыл алынган болчу. Бирок 2006 жылдын 9 ноябрында кабыл алынган Конституция менен экс-президенттин абсолюттук кол тийбестиги жөнүндө ченемдер алып салынган. Кыргыз Республикасынын Конституциясынын кийинки 2007 жылдын 15 январындагы, 2007 жылдын 23 октябрындагы, 2010 жылдын 27 июнундагы жана 2016 жылдын 28 декабрындагы редакцияларында да экс-президенттин абсолюттук кол тийбестиги жөнүндө ченем каралган эмес.
экс-президентке абсолюттік қол тийбестікті берүүчү мыйзамдын бул беренеси бардык белгиленген редакциялардагы Конституцияга толугу менен каршы келген жана ал ченемди колдонууга мүмкүн эмес болчу. Ошого карабастан жогоруда көрсөтүлгөн ченем дээрлик 2018 жылдын октябрындагы Конституциялык палатанын чечими менен Конституцияга каршы келгендиги танылганга чейин сакталып келген. Буга негиз катары 2018 жылдын 28 апрелинде Токтокуновдун Кыргыз Республикасынын президентинин ишмердигинин кепилдиктери жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 12 беренесин Конституциянын мыйзам жана сот алдында бардыгы бирдей экендигине белгиленген 16 беренесинин 3 бөлүгүнө каршы келерин таануу жөнүндө кайрылуусу болгон. Эл аралык укуктун негизги документтеринин бири болуп, адамдардын ажырагыс жана бузулгус укуктары белгиленген жана Бириккен Улуттар Уюмунун бардык мүчө кызматкерлеринин аймагында, анын ичинде Кыргыз Республикасында түздөн түз күчкө ээ болгон 1948 жылдагы адам укуктарынын жалпы декларациясы саналат. Декларация бардык адамдар мыйзам алдында бирдей экендиги жарыя кылат. Бул 2006 жылы кабыл алынган жана кийинки редакциялардагы Кыргыз Республикасынын Конституциясынан, анын ичинде экс-президенттин абсолюттук кол тийбестиги жөнүндө ченемди алып салууга негиз болгон. Жогорудагы ченемдердин алкагында Атамбаевдин жана анын тарапташтарынын 2003 жылдагы мыйзамга ылайык анын абсолюттук кол тийбестиги жөнүндө доматтары негизсиз жана 2006 жылдан тартып 2016 жылдагы акыркы редакциядагы Кыргыз Республикасынын Конституциясына каршы келет. Кыргыз Республикасынын Конституциясы Кыргыз Республикасында түздөн түз колдонулат жана ага каршы келген мыйзамдардын аракеттерин жокко чыгарат. Ушунун негизинде Атамбаев таянган ченемдер колдонууга жатпайт. 2018 жылдын 3 октябрында Кыргыз Республикасынын Жогорку сотунун Конституциялык палатасы Токтокуновдун мыйзамдын аталган беренесинин Конституцияга ылайык келүүсүн текшерүү жөнүндө кайрылуусун карап чыгып, каралып жаткан ченем Кыргыз Республикасынын президентинин ыйгарым укуктарын аткарган мезгилинде жасаган жосундары үчүн экс-президентти жоопкерчиликке тартуу процедурасын карабаган бөлүгүндө Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 16 беренесинин 3 бөлүгүнө карама-каршы келе тургандыгын тууралуу чечим чыгарган. Конституциялык палата өз чечиминде төмөнкүлөрдү белгилеп кеткен. Каралып жаткан ченем парламенттик ыйгарым укуктарды аткарган, президенттик ыйгарым укуктарды аткарган мезгилде жасаган жосундары үчүн юридикалык жоопкерчиликтин келүүсү үчүн экс-президенттин укуктук иммунитетин өтүү процедурасын караштырбайт. Бул экс-президенттин кол тийбестигине абсолюттук мүнөз берип, жеке артыкчылык касиетине айлантууда. Экс-президентти жазык жоопкерчилигине тартууга кыйшайбастан тыюу салуу мыйзам жана сот алдында бардыгы бирдей жана жасаган кылмыш үчүн жоопкерчиликке тартаары шексиз экендиги тууралуу конституциялык принциптерге карама-каршы келет. Экс-президенттин укуктук иммунитети так укуктук чектерге ээ болуусу керек. Ал эми кол тийбестикти алуу жөнүндө чечим иштеп жаткан президенттик кызматынан четтетүү жөнүндө чечимди кабыл алуудан жеңил болбошу керек. Конституциялык палатанын чечимдери жарыяланган күндөн тартып күчүнө кирет, акыркы болуп саналат жана даттанууга жатпайт. Бул чечим Кыргыз Республикасынын Жогорку сотунун Конституциялык палатасынын чечими 2019 жылдын 3 октябрында кабыл алынган. Ошону менен бирге Кыргыз Республикасынын Жогорку кеңеш тарабынан Кыргыз Республикасынын президенти ишмердигинин кепилдиктери жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө тагыраак айтканда аны 2010 жылдын 27 июнда кабыл алынган Кыргыз Республикасынын Конституциясына ылайык келтирүүгө багытталган мыйзам долбоору демилгеленген. Кыргыз Республикасынын Жогорку кеңеш тарабынан 2019 жылдын 4 апрелинде кабыл алынган жана 2019 жылдын 27 майында күчүнө кирген бул мыйзам Кыргыз Республикасынын экс-президенти Кыргыз Республикасынын экс-президентинин статусунан ажыратылгандан
кийин жазык жоопкерчилигине тартылышы мүмкүн жана ал Кыргыз Республикасынын президентинин ыйгарым укуктарын аткаруу мезгилинде Кыргыз Республикасынын экс-президентинин аракетинде кылмыш белгилери болгону жөнүндө Кыргыз Республикасынын башкы прокурорунун корутундусу менен бышыкталган Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши тарабынан коюлган өзгөчө оор кылмыш жасагандыгы жөнүндө айыптоонун негизинде гана Кыргыз Республикасынын экс-президентинин статусунан ажыратылышы мүмкүн экени белгилейт. Ошол эле учурда анын статусунан ажыратуу үчүн Кыргыз Республикасынын экс-президентине каршы күнөө коюу жөнүндө Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин чечими депутаттардын жалпы санынын 3/1 кем эмесин демилгеси боюнча жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши тарабынан түзүлгөн атайын комиссиянын корутундусу болгон гана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарынын жалпы санынын көпчүлүгү менен кабыл алынышы керек. Атамбаевдин тергөө жүргүзүлүп жаткан бир катар жазык иштерине, анын ичинде Батукаевди мыйзамсыз бошотуу фактыларына жана тергөө органдары тарабынан сотко чейинки өндүрүш жүргүзүлүп жаткан Бишкек шаарынын ТЭЦ-ин модернизациялоо долбоорун ишке ашыруудагы коррупцияга катыштыгы бар экендигин эске алуу менен Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши тарабынан 2019-жылдын 13-июнунда Кыргыз Республикасынын экс-президенти Атамбаевге каршы күнөө коюу маселеси боюнча корутунду берүү үчүн атайын убактылуу комиссия түзүлгөн. Атайын комиссиянын корутундусунун жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттар тобунун демилгесинин негизинде Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 2019-жылдын 20-июнундагы токтому менен Атамбаевге каршы төмөндөгүдөй 6 пункт боюнча өзгөчө оор кылмыштары жасагандыгы боюнча күнөө коюлган. Бул чет өлкөлүк жарандарга, анын ичинде уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрүнө ок атуучу куралды мыйзамсыз берүү, криминалдуу авторитет Батукаевди мыйзамсыз бошотуу, Кой Таш айылында участокты мыйзамсыз алуу, мыйзамсыз баюу, Бишкек шаарынын жылуулук электр борборун модернизациялоодогу коррупция, Бишкек шаарынын жылуулук электр борборуна көмүрдү мыйзамсыз жеткирүүгө катышуу. Ушул айыптар Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин токтому жана убактылуу атайын комиссиянын корутундусу Кыргыз Республикасынын башкы прокуроруна Кыргыз Республикасынын мурдагы президенти Атамбаевдин иш аракетинде ал Кыргыз Республикасынын президентинин ыйгарым укуктарын аткарып жаткан мезгилде кылмыш белгилери боюнча корутунду берүү үчүн жиберилген. Кыргыз Республикасынын башкы прокурору атайын комиссиянын материалдарын карап чыгып, 6 пунктунун ичинен 5 пункт боюнча Кыргыз Республикасындагы мурдагы президенти Атамбаевдин иш аракетинде өзгөчө оор кылмыштын белгилери бар деп корутунду чыгарган. Бишкек шаарынын жылуулук электр борборунун модернизациялоо долбоорунун даярдоодо, кол коюуда жана ишке ашырууда коррупцияны уюштуруу. Атамбаевдин түздөн-түз контролунда, координациясында жана анын тапшырмасы менен Батукаевди мыйзамсыз бошотуу. Кой Таш айылында анын үйү жайгашкан жер участогун мыйзамдарда белгиленген тартипте сактабастан алуу. Бир катар жасалма бүтүмдөрдүн негизинде Пархатиден алынган мыйзамсыз кирешени легалдаштыруу. Бишкек шаарынын ТЭЦ-ине көмүрдү мыйзамсыз жеткирүү. Кыргыз Республикасынын башкы прокурорунун корутундусунун негизинде Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши ушул жылдын 27-июнунда Атамбаевди экс-президент статусунан ажыратуу жөнүндө токтом кабыл алган. Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасынын маалыматына ылайык, кылмыш иштеринин материалдарында жогоруда аталган фактыларда өзгөчө оор кылмыштын белгилери, атап айтканда, бийлик ыйгарым укуктарына ээ болгон кызмат адамдары менен мыйзамсыз туруктуу байланыш түзүлгөндүгүн күбөлөндүрүүчү жетиштүү маалыматтар бар экендиги билдирилет. Бирок Кыргыз Республикасынын жазык процесстик кодексинин 160-беренесине ылайык жазык иштери боюнча сотко чейинки өндүрүштүн жүрүшүндө алынган маалыматтар ачыкка чыгарылбайт. Белгилеп кетчү нерсе, Атамбаев жана анын тарапташтары
Кыргыз Республикасынын президентинин ишмердигинин кепилдиктери жөнүндө, Кыргыз Республикасынын мыйзамына киргизилген экс-президенттин кол тийбестигине жөнүндө ченемдин өткөн мезгилине карата, тагыраак айтканда 2007 жылдын 23 октябрынан тартып келип чыккан укуктук мамилелерге колдонулушу тууралуу өзгөртүүлөрдү тааныбагандыктарын билдиришкен. Ушуну менен бирге 2019 жылдын 24 октябрында Кыргыз Республикасынын Жогорку сотунун Конституциялык палатасы Кодуранованын, Карамушкинанын, Мадаминовдун, Артыковдун, Орозованын, Касымбековдун, Усубалиевдин Кыргыз Республикасынын 2019 жылдын 15 майындагы Кыргыз Республикасынын президентинин ишмердигинин кепилдиктери жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзамынын экс-президенттин кол тийбестигин алып салуу жол жоболорун караштырган ченемдерин конституциялык эмес жана Кыргыз Республикасынын конституциясына каршы келет деп таануу жөнүндө өтүнүчүн карап чыгып, аталган мыйзамдын ченемдери Кыргыз Республикасынын конституциясына шайкеш келе тургандыгын таануу жөнүндө чечим чыгарган. Урматтуу депутаттар, Атамбаевдин күбө катары чакыруусуна сиздердин көңүлүңүздөрдү бурайын. ИИМдин тергөө кызматынын Батукаевдин мыйзамсыз бошотуу фактысы боюнча Кыргыз Республикасынын жазык кодексинин 319 беренесинде бул коррупция каралган кылмыш белгилери боюнча буга чейин баягы азыр ЕРПП деп коебуз, кылмыш жоруктардын бирдиктүү реестринде катталган кылмыш ишинин иликтөөнүн алкагында Атамбаевди күбө катары суракка чакыруу зарылдыгы келип чыккан. Суракка чакыруу Кыргыз Республикасынын жазык процесстик кодексинин ченемдери менен жөнгө салынат. Ал иерархия боюнча Кыргыз Республикасынын президентинин ишмердигинин кепилдиктери жана Кыргыз Республикасынын экс-президентинин статусу жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынан жогору юридикалык күчкө ээ. Ушуга байланыштуу Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши экс-президент статусун алып салгандыгын эске алуу менен Атамбаевдин өкүлдөрүнө анын жашаган жери Чүй облусунун Аламүдүн районундагы Кой Таш айылындагы дареги боюнча иштин абалы жөнүндө көрсөтмө берүү үчүн Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин тергөө кызматына келүү үчүн 3 жолу чакыруу кагазы берилген. Биринчиси 2019 жылдын 9 июлунда саат 10-го, эртеменги 10-го. Экинчиси 2019 жылдын 11 июлунда саат 10-го. Үчүнчүсү 2019 жылдын 19 июлунда саат 10-го. Бирок Атамбаев жазык процесстик мыйзамдардын талаптарын четке кагып, массалык маалымат каражаттар аркылуу суракка келүүдөн ачык эле баш тартып, эгерде аны мажбурдап алып келүү аракеттери көрүлө турган болсо, ок атуучу курал колдоно тургандыгын билдирген. Бул жагдайды эске алуу менен Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин тергөө кызматы тарабынан Атамбаевди анын жашаган жери боюнча суракка алуу чечим кабыл алынып, 2019 жылдын 22 июлунда Кыргыз Республикасынын Ички иштер министринин орун басары Каниметов жана тергөө тобунун жетекчиси Ашыр Хаджаев Атамбаевдин үйүнө Чүй облусунун Аламүдүн районундагы Кой Таш айылына тергөө иштерин жүргүзүүгө барышкан. Бул жолу дагы Атамбаев үйүндө жүргөн өзүнүн тарапташтары менен мыйзамдын талаптарын бузуп, аларды үйүнө киргизбей койгон. Кыргыз Республикасынын жазык процесстик кодексинин 189 беренесинин 3 бөлүгүнө ылайык суракка чакырылуучу адам дайындалган мөөнөткө келүүгө же келбей калган себептери жөнүндө тергөөчүгө алгачкы текшерүү органынын ыйгарым укуктук кызмат адамына алдын ала билдирүүгө милдеттүү. Демек, анын ачык эле тергөө органдарына суракка келүүдөн баш тартуусу Кыргыз Республикасынын мыйзамдарын одоно бузуу болуп саналат. Кыргыз Республикасынын жазык процесстик кодексинин 58 жана 121 беренелерине ылайык
шектүү айыпкер, жабыр тартуучу, күбө, жүйөлүү себептерсиз чакыруу боюнча келбей койгондо, тергөөчүнүн же судьянын соттун жүйөлөштүрүлгөн токтому боюнча аны мажбурлап алып келиши каралган. Аталган кодекстин 35 беренесине ылайык тергөөчү алгачкы текшерүү органына кармо алып келүү жөнүндө чечимдерди аткарууну тапшыруу. Ошондой эле өзүнүн талабы боюнча алгачкы текшерүү органынан тергөө, атайын тергөө жана башка процесстик иш аракеттерди жүргүзүүдө көмөк алууга укуктуу. Жазык иш боюнча тергөөчүнүн токтому уюмдардын жетекчилери тарабынан аткарууга милдеттүү болуп саналат. Аталган кодекстин 37 беренесине ылайык алгачкы текшерүү органына улуттук коопсуздук органдары дагы кире тургандыгын белгиленген. Алар өзүнүн компетенциясынын чегинде суракка мажбурлап алып келүүгө укуктуу. Жогорудагылардын негизинде 2019 жылдын 1 августунда сотко чейинки өндүрүштүн алкагында тергөө тобунун жетекчиси Ашыргажаев ИИМдин тергөө кызматына Атамбаевди мажбурлап алып келүү жөнүндө токтом чыгарган. Кыргыз Республикасынын ички иштер министри Жунушалиевдин түшүндүрмөсүнө ылайык Атамбаевде ок атуучу курал болгондугун жана активдүү каршылык көрсөтө тургандыгы боюнча бир нече ирет билдирүүлөрүн анын үйүндө дайыма көп сандагы тарапташтары жана башка жарандар болгондугун эске алып, ошондой эле Атамбаевди кайтарган УКМКнын 9-кызматынын кызматчылары менен ИИМдин күчтөрүнүн ортосунда кагылышууну болтурбоо үчүн тергөө тобунун жетекчиси мыйзамдардын ченемдерине ылайык мажбурлап суракка алып келүүнү УКМКга тапшырууну чечим кабыл алган. Кечирим сурайм. Урматтуу депутаттар, Чүй облусунун Аламүдүн районунун Кой Таш айылындагы 2019 жылдын 7 жана 8 августтагы болгон окуяларга токтолуп кетсек, анын катарында УКМК жана ИИМ бөлүмдөрүнүн ошондой эле Атамбаевдин жана анын тарапташтарын мажбурлап суракка алып келүү учурундагы иш аракеттери жөнүндө. ИИМдин тергөө кызматынын 2019 жылдын 1 августундагы тапшырмасын аткаруу максатында Атамбаевдин мажбурлап суракка алып келүү үчүн УКМК тарабынан ыкчам кызматкерлерден турган топ түзүлгөн. Түзүлгөн кырдаалды жана мажбурлап суракка алып келүүчү ыкчам кызматкерлердин өмүрлөрүнө жана ден соолуктарына коркунуч бардыгын эске алуу менен УКМКнын ыкчам бөлүмчөсүнүн рапорту боюнча ыкчам кызматкерлердин коопсуздугун камсыздоо үчүн УКМКнын Альфа атайын багыттагы кызматынын күчтөрүнүн 55 кызматкери тартылган. Ыкчам кызматкерлердин коопсуздугун камсыздаган Альфанын кызматкерлери ок атуучу курал менен эмес, атайын каражаттар категориясына кирген желим ок менен атуучу помпалык мылтыктар жана жарык добуштуу гранаталар менен гана куралданган. Кырдаал курчуган учурда ишке тартылган кызматкерлердин жана жарандардын коопсуздугун камсыздоо үчүн Альфа жөнүндө жобонун жана Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук органдары жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 15 беренесинин 16 бөлүгүнүн негизинде Альфанын ок атуучу курал менен куралданган резервдик тобу Атамбаевдин үйүнүн чегинен сыртта жайгаштырылган. Ошентип 2019 жылдын 7 августунда болжолу менен саат 19:45-те Чүй облустук Аламүдүн районундагы Кой Таш айылында УКМКнын ыкчам кызматкерлеринен түзүлгөн топ тарабынан Атамбаевди мажбурлап суракка алып келүү боюнча иш чаралар башталган. Атамбаевдин үйүнүн короосуна кире бериш дарбазасы жабык болгонуна байланыштуу УКМКнын ыкчам кызматкерлери такылдатып жана өздөрүн тааныштырып, тергөө тарабынан тапшырма берилгендигин айтып, дарбазаны ачууну суранышкан. Тилекке каршы Атамбаевдин тарапташтары дарбазаны ачуудан баш тартышып, барган кызматкерлерди үйдүн короосуна киргизбей коюшкан. Эшиктен жана дарбазадан кире албагандыгына көздөрү жеткен Альфа кызматкерлери ыкчам кызматкерлерди
кызматкерлерди үйдүн коросуна киргизүү үчүн тосмодон секирип кирип, дарбазаны ачуу чечимине келишкен. Альфанын кызматкерлеринин маалыматы боюнча, жана УКМКнын видео материалдарына ылайык, ошол мезгилде Атамбаевдин үйүнүн коросунда турган тарапташтары качпагыла, таш алып ыргыткыла деген үгүт менен УКМКнын кызматкерлерин таш менен ура башташкан. Анын натыйжасында Альфа кызматкерлери Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук органдары жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 24 беренесине ылайык кол салуунун мизин кайтаруу жана массалык баш аламанттарга бөгөт коюу максатында жооп иретинде атайын каражаттарды колдонушкан. Ал эми үйдүн коросунда тамак аш даярдап жаткан Атамбаевдин айрым тарапташтары атайын багыттагы топ тосмодон секирип түшүп, дароо эле атайын каражаттарды колдоно баштаган. Андан кийин тарапташтар аларга таш ыргытышкан деген дооматты айтышкан. Саат 19:50-20:05 аралыгында Атамбаевдин тарапташтары тарабынан активдүү каршылык көрсөтүлгөндүгүнө жана жапырт таш ыргытылгандыгына карабастан, Альфа кызматкерлери үйдүн коросуна кирип, таш ырыткандарды токтотуп, Атамбаев жана анын сакчылары жашынып алган үйгө ыкчам кызматкерлердин кирүүлөрүнө жол ачышкан. Бул иш аракеттердин натыйжасында Альфа кызматкерлери ошондой эле үйдүн коросунда турган Атамбаевдин тарапташтарынын ортосунда кагылышуу башталып, анын кесепетинен эки тараптан тең жабыркагандар болуп, анын ичинде ошол жерде жүргөн кээ бир аялдар дагы ар түрдүү даражадагы жараттарды алышкан. Болжол менен саат 20:05-20:10 Атамбаевдин тарапташтары мобилдик байланыш жана социалдык тармак аркылуу Атамбаевдин үйүндө болуп жаткан окуялар тууралуу маалыматты жайылтышып, өздөрүнүн тарапташтарын Кой Таш айылына чогулуп, УКМК кызматкерлерине каршылык көрсөтүүгө чакырышкан. Ошол учурда түзүлгөн кырдаалга ылайык сырттан келип жаткан тарапташтарын үйдүн коросуна киргизбөө максатында Альфанын кызматкерлеринин бир тобу дарбазанын жанында калып, ал эми экинчи топ ыкчам кызматкерлерди коштоп Атамбаевдин үйүнө кирген. Болжол менен саат 20:25-те Альфа кызматкерлери бричер инструменттерин колдонуу менен экинчи кабатка көтөрүлө турган тепкичтердеги темир торду буза баштаган. Болжол менен саат 20:40-та Альфа кызматкерлери экинчи кабатка чыгып, үчүнчү кабатта баруучу тепкичтеги темир торлорду бузууга аракеттенишкен. Альфа кызматкерлери темир торду ачууга аракет кылып жаткан мезгилде Атамбаев жана анын сакчылары ок атуучу куралдан аларга карай ок чыгарган. Ошондон кийин гана оор калкандары бар резервдик топ темир торду бузуу процессинде октон тосуу үчүн негизги топко кошулууга аргасыз болгон. Альфа кызматкерлери оор калкан менен тосуп, темир торду бузуу ишин улантышып жатканда, Атамбаев жана анын сакчылары Альфа кызматкерлерин токтотуу үчүн 3-чү кабаттан ок чыгарууга атайын даярдалган орундан таамай мээлеп 3 адамды жарадар кылышкан. Анын ичинде Альфа жетекчисинин орун басары полковник Язбеков октон жаракат алып, кийин ооруканада көз жумган. Ок атуучу куралдан Альфа кызматкерлерине карата ок атуулардан улам алардын 3-чү кабатка кирүүсү жана мажбурлап суракка алып келүү боюнча планды ишке ашыруусу мүмкүн болгон эмес. Белгилей кетчү нерсе, УКМКнын 9-чу кызматынын Атамбаевди кайтарган бир кызматкери баш ийүү менен алгачкы тергөө органынын мыйзамдуу иш аракеттерине каршылык көрсөткөн эмес. Ал эми Сагынбаев Атамбаев менен бирге 3-чү кабатта жашырынуу менен куралды каршылык көрсөткөн. 2019 жылдын 7 августундагы окуяларга чейин УКМКнын 9-чу кызматынын Атамбаевди кайтарган кызматкерине датасын жана убактысын көрсөтпөстөн тергөө иш чараларынын өткөрүлүшү мүмкүн экендиги жөнүндө жазуу жүзүндө кабарланган болчу. Бул убакта Атамбаевдин айрым тарапташтары Кой Таш айылынын Аблесов жана Дүйшөнбек уулу атындагы көчөлөрүн кыйылган дарактар жана таштар менен тосушуп, анын үйүнө баруучу жолду толугу менен буушуп, ошол жерден көп сандаган
тарапташтары чогула башташкан. Болжол менен саат 21:00 Атамбаевдин 200-гө жакын тарапташтары анын үйүнүн дарбазасынын жанына чогулушуп, УКМКнын ошол жерде турган кызматкерлерин таш менен урушуп, үйдүн коросуна кирүүгө аракет кылышкан. Алар кырдаалды курчутуу максатында социалдык тармактар аркылуу ар кайсы региондордон Бишкек шаарына өздөрүнүн миңдеген тарапташтарынын келе жаткандыгы жөнүндө маалыматтарды таратышкан. Болжол менен саат 21:05 3-чү кабатка кирүү мүмкүн болбогондугуна байланыштуу Альфа кызматкерлери 2-чи кабаттагы балкондон 3-чү кабатка терезе аркылуу кирүү аракеттерин баштаганда аларга карата дагы ок атылган. Болжол менен саат 21:30-21:40 250-гө жакын Атамбаевдин тарапташтары таштарды, күйүүчү аралашма куюлган бөтөлкөлөрдү ыргытышып, дарбазанын жанында турган Альфа кызматкерлерин таяктар жана арматуралар менен урушуп, дарбаза аркылуу үйдүн коросуна кирип келишкен. Ошого карабастан Альфа кызматкерлеринин жарымы үйдүн коросунан түштүк жана батыш тарапка чыгып кетүүгө мажбур болушкан. Ал эми калган бөлүгү болгон атайын каражаттарды коротушуп, үйгө чегинип, негизги топко кошулушкан. Болжол менен саат 21:55-22:00 массалык баш аламандыкты уюштурушкан Атамбаевдин тарапташтары УКМК кызматкерин сүрүп түртүү менен үйгө кирип келишкен жана аларды уруп согуп, куралдарын, ок дарыларын тартып алышып, форма кийимдерин чечип алышкан. Анын натыйжасында УКМК кызматкерлери денесинен жарат алышып, жана ок тийип жарадар болушкан. Ал эми 6 кызматкер барымтага алынып, Атамбаевдин үйүндө кармалып турган. Уруп согууга жана өмүрүнө болгон реалдык коркунучка карабастан, курмандыктарга жана оор кесепеттерге жол бербөө үчүн УКМКнын кызматкерлери ок атуучу куралдарды колдонушкан эмес. Кийин аныкталгандай, кагылышуу учурунда Атамбаевдин тарапташтары 14 дана АК-74 автоматын жана алардын 1680 дана патронун, 18 помпалык куралды, 15 пистолетти жана алардын 435 патронун тартып алышкан. УКМКнын жетекчилигинин маалыматына ылайык тартырып алынган куралды пайдалануу жана курмандыкка учуроону болтурбоо максатында айрым кызматкерлер тарабынан ок атуучу куралдан ударниктерди алып салган. Барымтадагы Альфанын 6 кызматкерине медициналык жардам көрсөтүү жана госпиталдаштыруу үчүн кийин келген УКМКнын аскердик медициналык кызматынын тез жардам бригадасына Атамбаевдин тарапташтары аларга ошол жерде гана медициналык жардам көрсөтүүгө мүмкүндүк беришип, алардын алган жаракаттарына жана ден соолуктарынын оор абалына карабастан барымтага алынгандардын бошотушпай госпитализацияга мүмкүнчүлүк беришкен жок. УКМКнын төрагасы Опунбаев жана Ички иштер министринин орун басары Асанов менен Атамбаевдин тарапташтары Равшан Жээнбеков, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Кодуранова жана башкалардын ортосунда барымтага алынган кызматкерлерди бошотуу боюнча жүргүзүлгөн сүйлөшүүлөр ийгиликтүү максатына жеткен эмес. Өз кезегинде президенттин аппаратынын мурдагы жетекчиси Ниязов Кой Таш айылынан укук коргоо органдарынын күчтөрүн алып кетүү жана интернет байланышын берүү жөнүндө коюлган шарттар аткарылганда кийин гана барымтадагылар бошотулат деп билдирген. Бирок уюлдук телефондордун расмий уюлдук операторлордун расмий билдирүүлөрүнө ылайык 2019-жылдын 7-августунда Кой Таш айылында уюлдук байланыш жана интернет өчүрүлгөн эмес. Равшан Жээнбеков барымтадагыларды бошотуу боюнча комиссиянын суроолоруна жооп берип жатып, Атамбаев барымтадагыларды бошотуу боюнча эч кандай чара көргөн эмес. Ошондой эле ал коркок экендигин, өз үйүнүн бурчуна качып, жашырынып, ал жактан чыкпай, бизди да өзү менен сүйлөшүүгө киргизбей койгон деп билдирген. Атамбаевдин айрым тарапташтарынын, анын ичинен Кыргыз Республикасы Жогорку Кеңеши
депутаты Карамушкинанын билдирүүсү боюнча алар аябай каардуу топтон барымтадагыларды сактап калышкан. Бирок барымтага алышкан адамдар алардын тарапташтары болушкан жана алар менен Атамбаевдин үйүнүн коросунда дайыма бирге жүрүшкөн. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттары Карамушкина жана Кодуранова мыйзам чыгаруу бийлигинин өкүлдөрү катары алардан мыйзам бузууларды токтотууну талап кылышып, же болбосо ошол жердеги укук коргоо органдарына барымтадагыларды бошотуу боюнча сөзсүз түрдө көмөк көрсөтүүгө милдеттүү эле. Бирок алар аны жасашпай, тескерисинче бардык мыйзам бузуулар алардын үнсүз макулдугу менен болуп жаткан. Ошол эле убакта 2019-жылдын 7-августунда саат 19:57-де ИИМдин ыкчам чара көрүү борборунун нөмөт бөлүмүнө Бишкектин жогорку бөлүгүндөгү ок атышуулар жөнүндө билдирүү келип түшкөн. Бул учурда министр Жунушалиев жана анын орун басары Каниметов Нарын облусунун Нарын районунун Солтон Сары айылында кызматтык сапарда болгон. Министрдин коомдук укуктук тартипти камсыздоо маселесин тейлеген орун басары Орозалиев Ысык Көл облусунун Балыкчы шаарында кызматтык сапарда ОДКБнын Гром 2019 тактикалык атайын баңгизатка каршы машыгуусуна катышып жүргөн. Саат 20:03-20:07-де министрдин биринчи орун басары Өмүрзаков тарабынан тревога сигналы боюнча ИИМдин борбордук аппаратынын жеке курамы көтөрүлүп, ал эми министр Жунушалиевдин көрсөтмөсү боюнча министрдин орун басары Асанов тарабынан Бишкек шаарынын жана Чүй облусунун ички иштер башкы башкармалыгы жеке курамы көтөрүлүп, Кой Таш айылына жиберилген. Чогултулган жеке курам Солтон Сарыдан келген 110 кызматкерден тышкары жобого ылайык атайын каражаттар менен жабдылган эмес болчу. Ошол учурда түзүлгөн кырдаалга карабастан министрдин орун басарлары жана бөлүмдөрдүн жетекчилери кызматкерлердин жеке коргонуу каражаттары менен жабдылганын текшеришкен эмес. Саат 23:30-да ИИМдин тревога боюнча көтөрүлгөн жеке курамы тарабынан Койташ айылы багытындагы тосулган жолдорду автоунаалардын өтүшү үчүн тазалоо чаралары көрүлгөн. Ошол кезде жолдун тилкесинде турушкан Атамбаевдин тарапташтары милиция кызматкерлерин таштар менен урушуп, алардын иш аракеттерине тоскоолдук жаратышып, кайрадан жолдорго бетон плитасын, таштардан, автоунаа дөңгөлөктөрүнөн жана башкалардан баррикадаларды орнотушуп, жолду тазалоого мүмкүндүк беришкен эмес. Жыйынтыгында милициянын кызматкерлеринин көпчүлүгү ар кандай ошонун ичинде оор жаракаттарды алышкан. Ал эми Чүй облусунун ички иштер башкармалыгынын жетекчиси Курманкулов ыргытылган таштан башынан каттуу жаракат алып, оор мээ сөөк травмасы диагнозу менен ооруканага жеткирилген. Милиция кызматкерлеринде атайын каражаттар жок болгондугуна байланыштуу алар да каршы турган адамдарды буга жол берилбегенине карабай таш менен урууга мажбур болушкан. Натыйжада Атамбаевдин тарапташтарынын арасынан анын ичинен кээ бир аялдар ар кандай жаракаттарды алышкан. Кээ бир үйлөрдүн терезелери сынып, короонун дарбазалары чыгып кеткен. Саат 00:30-да, бул уже 8-августка өткөн күнү, Койташ айылына министр Жунушалиев келип, ал түзүлгөн кырдаал менен таанышып, коомдук тартипти жана жарандардын коопсуздугун сактоо, ошондой эле Койташ айылындагы жолдогу баррикадаларды тазалоо боюнча чараларды көрүү тапшырмасын өздүк курамына берген. Саат 03:30-да түзүлгөн кырдаалга байланыштуу министр Жунушалиев иш аракеттерди токтотуу жана кызматкерлерди туруктуу жайларына жөнөтүү жөнүндө буйрук берген. Белгилүү кетчү нерсе, Атамбаевди мажбурлап суракка алып келүүнү аткаруу жана кырдаалдан андан ары
курчушун учурунда УКМКнын жана ИИМ бөлүмдөрүнүн жетекчилери иштин бирдиктүү координациялап, бири менен тыгыз байланышта өздөрүнүн иш аракеттерин уюштура алышкан эмес. Буга чейин жетиштүү маалымат болгонуна карабастан, алар жагдайдын өзгөрүшүн жана кырдаалдын курчушун эске алуу менен биргелешкен пландарын иштеп чыгышкан эмес. Ошондой эле ИИМдин тергөө кызматынын Атамбаевди мажбурлап суракка алып келүүнү жүзөгө ашыруу жөнүндө УКМКга даректелген тапшырмасы Альфа ишке тартууга себеп болгон. Ишинин өзгөчөлүгүнө жараша Альфа террордук, экстремисттик жана башка куралдуу топторду локалдаштырууга жана нейтралдаштырууга багытталып, күжүрмөн даярдыгы боюнча аларды жок кылууга көздөгөн согуштук шарттарда аракеттерди алып барууга максатталган. Ошол үчүн Альфа ишке тартуу мыйзамга ылайык келсе да, бирок ал жарандардын уюштурулган куралдуу каршы аракеттери, анын ичинде аялдардын катышуусу шарттарында окуянын курчуп кетүүсүнө даяр эмес болчу. Урматтуу депутаттар, ИИМдин шектүү Атамбаевди кармоо жана массалык баш аламандыкты болтуруу боюнча иш аракеттери. Түзүлгөн кырдаалга байланыштуу 2019 жылдын 8 августунда эртең Кыргыз Республикасынын президенти, Кыргыз Республикасынын Коопсуздук кеңешинин төрагасы Сооронбай Шарипович Жээнбеков Кыргыз Республикасынын Коопсуздук кеңешинин шашылыш жыйынын өткөрдү. Кыргыз Республикасынын Коопсуздук кеңеши өз чечими менен өкмөткө коомдук коопсуздукту камсыздоо боюнча бардык кечилтилигиз чараларды көрүүнү тапшырып, Атамбаевдин жана анын тарапташтарынын Кыргыз Республикасынын Конституциясынын мыйзамдын алдында бардыгы бирдей экендиги жөнүндө талабын четке каккан иш аракеттерин белгилеп, ошондой эле укук коргоо органдарынын иш аракеттерин Кыргыз Республикасынын Конституциясын жана колдонуудагы жазык процесстик мыйзамдардын ченемдерине негизделгенин тааныган. Ошол эле күнү Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши Кыргыз Республикасынын президенти Жээнбековдун катышуусу менен кезексиз жыйын өткөрүп, түзүлгөн кырдаалды талкуулап, төмөнкү тапшырмаларды берди. Өкмөткө коомдук саясий кырдаалды дестабилдештирүүгө жол бербөө жана айрым топтордун жана жарандардын мыйзамсыз иш аракеттерине бөгөт коюу боюнча чараларды көрүү. Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасына Атамбаевдин жана анын тарапташтарынын иш аракеттерине укуктук баа берүү, ошондой эле укук коргоо органдарынын кызмат адамдарынын иш аракеттеринин мыйзамдуулугун жана негиздүүлүгүн иликтөө. 2019 жылдын 7-8 августунда Кой Таш айылында болгон окуялар боюнча кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестринде ар кандай кылмыштар боюнча 39 факт катталган. Бул массалык баш аламандыктар боюнча 2 жазык иши, Кыргыз Республикасынын жазык кодексинин 264 беренеси. Киши өлтүрүү 1 жазык иши, 130 берене. Барымтага алуу 1 жазык иши, 244 берене. Бейбаштык 3 жазык иши, 266 берене. Өлтүрүүгө кол салуу 4 жазык иши, бул 39 үтүр 130 берене. Бийлик өкүлдөрүнө карата коркутуу же зомбулук, бул 20 жазык иши, 355 берене. Прокурордун, тергөөчүнүн, алгачкы тергөө органынын ыйгарым укуктуу кызмат адамынын ишине тоскоолдук кылуу 1 жазык иши, 337 берене. Куралды ок дарыларды мыйзамсыз жүгүртүү 4 жазык иши, 253 берене. Куралды кайтаруу боюнча милдеттерин талаптагыдай аткаруу 1 жазык иши, 256 берене. Бөтөн адамдын мүлкүн жок кылуу
bir жазык иши 210 берене. Бийликти күч менен басып алууга даярдануу bir жазык иши 309 берене. Bunun негизинде Атамбаев жана анын тарапташтары УКМКнын кызматкерлеринин өлүмүнө, аскер кызматчыларын барымтага алууга, УКМК менен ИИМдин кызматкерлерине оор жаракаттарды келтирүүгө алып келген. Ошондой эле башка фактыларга тиешеси бар жазык процесстик мыйзамдын ченемдерине ылайык шектүү катары кармалууга тийиш болчу. 2019 жылдын 8 августунда түшкө чейин Атамбаев өз үйүндө Бишкек шаарында мөөнөтсүз каршылык акцияларын уюштуруу жөнүндө кайрылуу жасап, анын тарапташтары саат 16:00 медиа форум имаратына чыга тургандыгын билдирген. Saat 10:00 Атамбаевдин үйүнүн айланасына 1000-1200-гө жакын адам чогулган. Болжол менен saat 13:40 16 saatка жакын убакыт өткөндөн кийин сүйлөшүүлөрдүн натыйжасында ошондой эле Альфанын ардагерлеринин катышуусу менен барымтада кармалган Альфанын 6 кызматкерлери бошотулган. 16 сааттан кийин. Saat 15:40 16:30-да медиа форум Ачык акционердик коомунун имаратынын жанында Атамбаевдин 200-гө жакын чогулган тарапташтары Койташ айылына жөнөшкөн. Ошол эле убакытта Кыргыз Республикасынын Коопсуздук кеңешинин чечимин жана Кыргыз Республикасынын Жогорку кеңешинин 2019 жылдын 8 августтагы токтомун аткаруу максатында ИИМдин жетекчилиги тарабынан УКМК менен биргелешип жогору аталган кылмыштарды жасоого шектүү Атамбаевди жана башка адамдарды кармоо жана тергөө органдарына алып келүү, ошондой эле коомдук тартипти жана жарандардын коопсуздугун коргонуу камсыздоо, Койташ айылындагы массалык баш аламандыктарды жоюу боюнча иш-чараларды жүргүзүү жөнүндө чечим кабыл алынган. Алсак saat 15:16:45 аралыгында ИИМдин Бишкек гарнизонунун чогултулган отряддары Койташ айылына келишти. Чүй областынын ички иштер башкармалыгынын чогултулган отряддарынын күчү менен Көкжар айылынын Фрунзе гипермаркетинин жанында Сарбагышев көчөсүндө жана Койташ айылына кирүүчү Арашан жана Горная Маевка айылдарынан келген көчөлөрдүн кесилишиндеги негизги келүүчү жолдор тосулуп жабылган. Кыргыз Республикасынын ички иштер министринин орун басары Орозалиевдин жетекчилиги алдындагы чогултулган отряддары суу чачыратуучу машинанын коштоосу менен Атамбаевдин тарапташтарын туш-тушка куушуп, Атамбаевдин үйүнө баруучу негизги көчөлөрдү, таштарды, кулатылган талдардан жасалган баррикадаларды алып салышкан. Көкжар айылындагы тосуп тургандардан өткөндөн кийин Жогорку кеңештин депутаты Карамушкина, СДПК саясий кеңешинин мүчөсү Океновдор баштаган Койташ айылына жөө бараткан 300-400 тарапташтары Чүй облусунун ички иштер башкармалыгы күчү менен туш-тушка куулуп таратылышты. Кыргыз Республикасынын ички иштер министри Жунушалиев комиссиянын мүчөлөрүнө түшүндүргөндөй, saat 17:00-17:30 чамасында ал Асановго Атамбаевдин үйүнүн сырт жагынан коомдук тартипти коргоо тапшырмасын берип, өзү министрдин орун басары Орозалиев менен бирге чогултулган отряддын жана суу чачыратуучу машинанын коштоосунда жабылган дарбазаны ачып, корону элден тазалап, Атамбаевдин үйүнө киришип, ага өз ыктыяры менен колго түшүү талабын айткан. Андан кийин Атамбаевдин суранычы боюнча ойлонууга убакыт берип, колдонулган газдын таасиринен Орозалиев менен бирге сыртка таза абага чыккан министр Жунушалиев. Ошол мезгилде үйдүн сырт жагын коргонуу камсыздоо тапшырмасы берилген Асанов министрдин уруксаты жок үйгө өзү кирип барып, Атамбаев менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, ИИМдин ошол жерде турган бир бөлүмүнүн командирине өзүнүн мобилдик телефонун берип, аракеттерин видеого тарттырган. Андан кийин Асанов Атамбаев жайгашкан бөлмөгө кирип,
Ага анын коопсуздугун камсыздоо кепилдиктерин берип, бөлмөдө жайгашкан куралдарды санап, колуна бир мынтыкты алып, затворун ачып, патронниктен окту алып салган. Белгилеп кетчү нерсе, бул бөлмө окуя болгон жер болуп саналат. Ал жерде жаткан курал жана буюмдар буюмдук далил жана кылмыштын куралы болуп эсептелет. Аларды иликтөө тиешелүү тергөө амалдарын жүргүзүүдө олуттуу мааниге ээ болмок. Ал эми Асановдун түшүндүрмөсү боюнча министр ага үйдүн сырт жагын коргоо тапшырмасын берген эмес, жана анын жанында турган министр үйдөн сыртка чыккан убакта өз демилгеси менен Атамбаев менен колго түшүп берүү тууралуу сүйлөшүүлөрдү баштоону өз алдынча чечкен. Анын айтымында сүйлөшүүлөрдү алар жүргүзө алмак беле, ошондуктан мен бардым деп билдирген. Куралдарды кармап саноо тууралуу Асанов коопсуздук маселелерин эске алып, жана айланадагыларды жана анын өзүн эч ким атып салбашы үчүн ал куралдардан окторду чыгарып салган деп түшүндүргөн. Ошондой эле үйдөн чыгып баратканда Асановдун белгисиз нерсе салынган пакетти биргизбей чыгарып кетүү аракети жана ал пакетти өзүнүн жардамчысы аркылуу баласына бердиргени видеого тартылып калган. Асанов баласы жөнүндө чет өлкөгө окууга чыгып кеткендигин айтса, ал эми Кыргыз Республиканын аскер прокурору анын өлкөдөн качып кеткендигин билдирген. Саат 19:00 Атамбаев колго түшүп, тергөө амалдарын жүргүзүү үчүн УКМК имаратына жеткирилген, кийин Ниязов жана башкалар алып келинген. Саат 21:30-22:30 чамасында УКМКнын имаратынын алдында Атамбаевдин 30га жакын тарапташтары, анын ичинде Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттары Кодуранова, Карамушкина, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин мурдагы депутаты Равшан Жээнбеков, адвокат Слесарев жана башкалар чогулушуп, ал жерде Жээнбеков айрым жалпы маалымдоо каражаттарына алар менен кошо Кой Таш айылынан 5000ге жакын адам түшүп келаткан. Жолдон алар шаар ичинде аралап кетишти. Азыр алар мындан ары эмне кылууну жөн гана күтүп турушат. Балким алар эгерде партиянын жетекчилиги команда берсе, ал үйгө барышат деп билдирген. Ошол эле мезгилде Борбордук Ала Тоо аянтында кээ бирлери мас абалда болгон 1000ге жакын адам чогулуп, өтө агрессивдүү формада мамлекет башчысынын отставкага кетиши жана Атамбаевди бошотууну талап кылышкан. Алар кастык маанайда коомдук тартипти бузушуп, жолдорду жабышып, бараткан автоунааларды зордуктап текшеришип, айдоочулар менен жүргүнчүлөрдү коркутушуп, тынч өтүп бараткан жарандарга тийишип, бир нече жолу банктарга жана соода борборлоруна, ошондой эле Жогорку Кеңештин имаратына күч менен кирүүгө аракеттерин жасашкан. Саат 23:00 аянтта чогулгандардын ушундай провокациялык жана кырдаалды курчутуу аракеттерине байланыштуу ИИМдин күч органдары тарабынан аянттан жана көчөлөрдөн атайын каражаттарды колдонуу менен чогулуп, коомдук тартипти бузгандар куулуп чыгарылган. Алар качып баратып, өз жолунда соода борборлорунун жана банктардын витриналарын сындырышкан. Кафе, ресторандарга, жолдогу үйлөргө жана автоунааларга таштарды ыргытышып, зыян келтиришкен. Ошондой эле ИИМдин бир нече кызматтык унаалары жана Бишкек шаарынын мэриясынын 30 автобусу жабыркаган. Аламүдүн районунун 5 күнгө айылдык милиция бөлүмүнүн имараты өртөлгөн. Атамбаевдин тарапташтары менен укук коргоо органдарынын кызматкерлеринин ортосунда 2019-жылдын 8-9 августунда Кой Таш айылында болгон кагышуулардын натыйжасында Чүй областынын административдик аймагында келтирилген зыян 6.736.125 сомду түздү. Анын ичинде тургундарга келтирилген зыян 45.350 сом, 5 күнгөй айылынын милиция бөлүмүнө келтирилген зыян 6.690.775
сом. Бишкек шаарынын мэриясынын муниципалдык ишканаларына жалпы суммасы 1 миллион 491 миң 799 сомду түзгөн зыян келтирилген. Ошондой эле коопсуз шаар долбоорунун алкагында орнотулган 27 аппараттык программалык комплекстер жана 7 видеокамера жалпысы болуп 34 жабыркаган. Келтирилген зыяндын өлчөмү 4 миллион 194 миң 674 сомду түздү. Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинде келтирилген зыяндын суммасы 442 миң 114 сом. Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетине 14 миллион 12 миң 540 сом зыян келтирилген. Окуялардын кесепетинен жалпысынан 225 адам жабыркаган. Анын ичинен 91 адам ички иштер органдарынын кызматкерлери, 40 адам УКМКнын кызматкерлери, 94 адам жарандык жактар. Оор жаракат алган ички иштер органдарынын кызматкерлери. Бул Чүй областынын ички иштер башкармалыгынын жетекчиси Курманкулов оор мээ сөөк травмасы диагнозу менен Москва шаарындагы Бурденко атындагы нейрохирургия борборунда стационардык дарыланууда жатат. Ички иштер министрлигинин мамлекеттик адистештирилген күзөт кызматынын башкы башкармалыгынын полкунун милиционери, милициянын старшинасы Райымбаев көз чарасынын оор даражадагы контузиясы, кирбеген жаракат жана көз роговицасынын эрозиясы, кифема деген диагноз менен улуттук госпиталдын 2-чи көз микрохирургиясында стационардык дарылоодо болгон 2 жолу операция жасалды. Учурда амбулатордук дарыланууда. УКМК боюнча бардыгы болуп медициналык жардамга 40 кызматкер кайрылган. Алардын көпчүлүгү жабык мээ сөөк травмасы жана мээ чайкалышы, урунушу сыяктуу оор жаракат алышкан. 9 кызматкер ок атуудан жаракат алышкан. Мындан тышкары улуттук коопсуздук органынын бир кызматкери Альфа жетекчисинин орун басары полковник Ниязбеков атылган октон курман болду. Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министрлиги тарабынан жогоруда аталган адамдарды дарылоого кеткен чыгымдарды баалоо аякта элек. 2019 жылдын 7-8 августунда Кой Таш айылында Чүй облусунун үй бүлөлүк медицина борборунун тез жардам кызматынан 11 бригадасы жана Бишкек шаарынын тез жардам кызматынын 16 бригадасы кызмат көрсөтүштү. Ошону менен бирге жалпы жабыркаган жарандардын так санын аныктоо кыйын. Мисалы мамлекеттик комиссиянын Кой Таш айылынын тургундары менен болгон жолугушуусунда бутунан жаракат алган аял ооруканага кайрылууга жана өзүнүн аты жөнүн айтуудан баш тарткан. Жана анын айтымында көптөгөн жабыркагандар укук коргоо органдары тарабынан алардын пикири боюнча куугундук болорунан коркушуп, медицина мекемелерине кайрылышкан эмес. Кечирим сурайм. Окуялардын себептери жана шарттары. 2019 жылдын 7-8 августунда Чүй облусунун Аламүнүн районундагы Кой Таш айылында болуп өткөн окуяларга алып келген негизги себептер жана шарттар төмөнкүлөр. Атамбаевдин мыйзамга каршы аракеттери ал Кыргыз Республикасынын мыйзамдарынын алдында бардыгы бирдей деген Кыргыз Республикасынын конституциясынын талаптарына, ошондой эле сотко чейинки өндүрүштү жүргүзүү жөнүндө жазык процесстик мыйзамдарга ачык баш ийбегендиги. Экинчи, Атамбаев жана анын тарапташтары тарабынан экс-президенттин статусун алып салуунун, Кыргыз Республикасынын жогорку сотунун конституциялык палатасынын алардын кайрылуусу боюнча чечими чыкканга чейин Атамбаевди тергөө органдары көрсөтмө берүү үчүн күбө катарында чакыруунун жана сотко чейинки өндүрүштүн жүргүзүлүүсүнүн мыйзамдуулугу тууралуу калкты атайын адаштыруу аракеттери. Үчүнчү, Атамбаев жана анын тарапташтары тарабынан мамлекеттик бийлик органдарына ишенимди, анын аброюн, беделин кетирүү боюнча терс коомдук пикирди түзүү максатында маалыматтык кампанияны жүргүзүлүшү. Төртүнчү,
өз көзөмөлүндөгү массалык маалымат каражаттарында белгилүү басмаларда жана интернет ресурстарда материалдарды Атамбаевдин жана анын тарапташтарынын позициясынан гана окуяларды бир бетке жана бир өңдө чагылдыруу, ошондой эле социалдык тармактарда көптөгөн фейк аккаунттар аркылуу региондор аралык кастыкты арутууга багытталган комментарийлердин жана публикациялардын жайылтылышы. 5. Айрым саясий жана коомдук ишмерлер, ошондой эле мурда жогорку кызматтарды ээлеген кызмат адамдары тарабынан митингтерге, пресс-конференцияларга жана башка иш-чараларга катышуу, ошондой эле тамактанууну уюштуруу, Атамбаевдин үйүнө адам ресурстарын тартуу жана кармап туруу үчүн башка шарттарды түзүү менен Кой-Таш айылында нааразылык потенциалдын бар экендигин атайын көрсөтүү жана региондор аралык кастыкты жасалма өрчүтүү максатында Атамбаевдин жана анын жактоочулардын мыйзамга каршы аракеттерине моралдык жана материалдык колдоо көрсөтүлүшү. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2019 жылдын 7 жана 8 августундагы окуялар боюнча күч түзүмдөрүнүн иш аракеттерин координациялоону жана калкты объективдүү маалымат менен камсыз кылууну уюштуруу боюнча ишинин жетишсиздиги. 2019 жылдын 7 августунда Атамбаевди мажбурлап суракка алып келүү учурунда кырдаалдын курчуп кетишине УКМК менен ИИМдин бөлүм жетекчилеринин координациялоо аракеттенүүсүнүн төмөн деңгээли. Жергиликтүү бийлик органдарынын тиешелүү аймакта укуктук тартипти жана коопсуздукту камсыздоо чөйрөсүндөгү өз ыйгарым укуктарын аткаруу боюнча ишинин жетишсиздиги. Урматтуу депутаттар, комиссиянын тыянагы. Атамбаев президенттин ыйгарым укуктарын аткарган мезгилде өзүнүн атайлап жасаган кылмыштык иш аракеттери үчүн сөзсүз түрдө жазаларын түшүнүп, өзүнүн жеке кызыкчылыгын элдин жана мамлекеттин кызыкчылыгынан жогору коюп, жазык жоопкерчилигинен качуу максатында Кыргыз Республикасынын Конституциясын жана мыйзамдарын ачык түрдө тоготпой, мыйзамдуулук түшүнүктөрүн манипуляциялоо менен коомчулукту адаштырып, ошондой эле жасалма түрдө региондор аралык карама каршылыктарга шкак берип, мамлекеттик бийликтин беделин түшүрүү үчүн коомдо нааразычылыктын бар экендиги жөнүндө жалган көз карашты түзүү жана эл аралык колдоо алууга аракет кылуу менен өлкөдө бийликти күч менен басып алууну алдын ала даярдаган. Алгач аны мажбурлап суракка алып келүү учурунда жарандарды бийликке каршы чыгууга мобилизация кылуу үчүн ар кандай иш аракеттерди, анын ичинде тарапташтарынын өмүрүнүн кыйылышына дагы бара турган провокацияларды уюштуруу менен укук коргоо органдарынын кызматкерлеринин куралдуу каршылык көрсөтүүнү уюштурууну пландаган. Андан кийин массалык баш аламандык, талап тоноочулук менен коштолгон аракеттер аркылуу бийликти күч менен басып алуу пландалган. 2019 жылдын 7 жана 8 августунда Кой-Таш айылында болгон окуяларга карата жоопкерчилик бүт бойдон жана толугу менен Атамбаевди жана укук коргоо органдарынын кызматкеринин мыйзамдуу аракеттерине куралдуу каршылык көрсөтүүнү жана бийликти күч менен басып алууну пландаган анын тарапташтарында турат. Атамбаевди мажбурлап суракка алып келүү жана андан кийинки кармоо иштери боюнча УКМК жана ИИМдин иш аракеттери кетирилген катачылыктарга жана кемчиликтерге карабастан Кыргыз Республикасынын Конституциясынын колдонуудагы Кыргыз Республикасынын жазык процесстик кодексинин жана мыйзамдарынын ченемдеринин негизинде болгон. Сунуштамалар. Комиссиянын сунуштамалары Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши Атамбаевдин Кыргыз Республикасынын Конституциясын жана мыйзамдарын ачык түрдө
тоготпой жана бийликти күч менен басып алууну уюштуруу боюнча иш аракеттерине жана ага катышкан анын тарапташтары, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттары Карамушкина, Мадамина, Кодуранова, Орозова, Артыковдорго саясий баа берсин. Кыргыз Республикасынын өкмөтү төмөнкү маселелерди карасын. Бул эми жоопкерчилик жөнүндө. Кыргыз Республикасынын Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин кызмат адамдарынын конституциялык түзүлүшкө карата мыйзамсыз аракеттерди жоюу жана маалыматтык коопсуздукту камсыз кылуу иштеринде кетирген кемчиликтери жана катачылыктары, ошондой эле Атамбаевди мажбурлап суракка алып келүү боюнча оор кесепеттерге алып келген тергөө тапшырмасын талаптагыдай эмес аткаргандыгы үчүн Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин кызмат адамдарынын 2019 жылдын 7-8 августунда массалык баш аламандыкка бөгөт коюуда жана укуктук тартипти камсыздоодо жетекчилик кылуунун талаптагыдай болбогондугу, ошондой эле кызматкерлердин өз кызматтык милдеттерин коопсуз аткаруу шарттары камсыздабагандыктан кызматкерлердин арасында көптөгөн жаракат алуулар жана башка оор кесепеттердин келип чыккандыгы үчүн жергиликтүү бийлик органдарынын тиешелүү аймакта укуктук тартипти жана коопсуздукту камсыздоо чөйрөсүндөгү өз ыйгарым укуктарын аткаруу боюнча иш аракеттерин иликтөө жөнүндө Чүй облусунун Аламүдүн районундагы Кой Таш айылында 2019 жылдын 7-8 августунда болгон окуялар учурунда жабыр тарткан жарандарга белгиленген тартипте материалдык, медициналык жана башка жардамдарды көрсөтүү. Окуялар болгон учурда жоголгон ок атуучу куралдарды жана ок дарыларды издөө жана кайра алуу боюнча өзүнчө ведомство аралык ыкчам тергөө тобун түзүү. Улуттук биримдикти жана региондор аралык ынтымакты бекемдөө боюнча региондордо жана жергиликтүү деңгээлде системалуу иштерди күчөтүү. Коомдук коопсуздукту, укуктук тартипти камсыздоочу укук коргоо органдарынын материалдык техникалык базасын жакшыртуу жана жеке коргонуучу заманбап каражаттардын комплексин сатып алуу үчүн финансы каражаттарын бөлүү. Ички иштер органдарынын кызматкерлеринин кызматтык милдеттерин коопсуз аткаруу шарттарын камсыздоону жөнгө салуучу ченемдик укуктук актыларды иштеп чыгуу. 2019 жылдын 7-8 августунда Кой Таш айылында болгон окуялардан жабыр тарткан адамдардын ден соолугуна мониторинг жүргүзүү жана зарылдыкка жараша талаптагыдай медициналык жардам көрсөтүүнү камсыздоо. Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасына төмөнкүлөргө укуктук баа берилсин деп чечим биз сунуштап атабыз. Тийиштүү прокурорлордун жана укук коргоо органдарынын кызмат адамдарынын окуяларга чейин орун алган массалык мыйзам бузуулардын алдын алуу жана аларга бөгөт коюу боюнча талаптагыдай чара көрбөгөн фактыларына Атамбаевди мажбурлап суракка алып келүү жана кармоо учурунда УКМКнын жана ИИМдин кызмат адамдарынын иш аракеттерине мамлекеттик бийликке каршы кылмыштарды уюштурууга жана жасоого ар кандай жолдор менен көмөк көрсөткөн бардык адамдардын, анын ичинде конституциялык түзүлүштү күч менен басып алууга чакырыктарды жарыялагандыгы үчүн телекөрсөтүү каналдарынын жана маалыматтык басылмалардын иш аракеттерине, окуя болгон учурда жүргүзүлгөн процесстик иш аракеттердин жазык процесстик мыйзамдарга ылайыктуулугун иликтенсин. Окуялар учурда козголгон жазык иштери боюнча объективдүү тергөө жүргүзүүгө, кылмыштарды жасоого түрткү берген себептерди жана шарттарды аныктоого толук аракеттерди көрүү менен жана мыйзам бузуунун бардык учурларына прокурорлук чара көрүү актыларын түзүү менен талаптагыдай көзөмөлдөнүү камсыздасын. Жарандардын болгон окуяларга байланышкан кайрылууларын өз убагында жана ар тараптуу карап чыгуу боюнча иштерди уюштурсун жана иликтенип жаткан жазык иштери боюнча коомчулукка маалымат берип турсун. Урматтуу депутаттар, коллегалар, көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Сурооңуздар болсо
жооп бергенге мен аракет кылайын. Андан тышкары укук коргоо органдарынын жетекчилери отурат. Буларга дагы суроо берсеңиздер болот. Алар дагы жооп бергенге даяр. Рахмат. Рахмат, Тынчтык Ибраимович. Жакшы, кеңири баяндама бердиңиз. Отуруп, бул жерден орун албайсызбы? Комиссиялардын баяндама катары.